мактаңарды дагы эфирге чыгарасыңарбы, сени кыркасыңарбы? Жок, бизде эчтеке кыркылбайт, датталып. Мынан да башын көтөрүп жүргүм келет, ооба. Нан жабам, пир жуам, уй сайын, тамак жасайм, шеф чоколот атат. Мага деле көбү шеф болгусу келет, просто экзаменден өтүп жатат. Кадимкидей жанына туруп жерде былкы таш былкы таш кара таш келет, дактыкен таргалама, дактыкен коргош, накойнак отур, сен акыкен бул сана. Мактаныш эмес го. Мактаныш эмес го. Анан бизде деле мындай мактаныш эмес го. Биздин эфирге анча-мынча жөнөкөй адамды чакырбайбыз. Анан бизде мындай мактаныш эмес го, мындай бирөөнү шыбабайбыз. Шыбабайбыз. Да. Биз только мактайбыз. Мактаганда да кимди мактайбыз? Мактаганда дагы биз өзүбүздү мактайбыз. Сиз өзүңүздү макташыңыз керек. Ар ким өз үчүн бул жерде жан. Бул эфирде мындай бир эркин. Эгер өзүңүздү мактап калбасаңыз, эч ким сизди мактабай коюшу мүмкүн, калып кетишиңиз мүмкүн, ошого. Туптуур айтасыңар. Өзү адам өзүн өзү биринчи сүйбөсө, өзүн өзү жакшы көрбөсө, адам өзүн өзү мактабаса, аны эч ким сыйлабайт. Адам биринчи өзүн сыйлаш керек, анан өзгөдөн сый көрөт. Ошон үчүн мен өзүмдү сүйөм, жакшы көрөм, жакшы кызмын, сулуумун, Эми ошол сулуу өзүңүз жакшы көргөн сулуу эжекебиз биздин YouTube көрөрмандарыбыз, Асат Продакшндын көрөрмандарына бир салам айтып өтсөңүз. Салам урматтуу кыргыз элим, барыңыздарга кереметтүү күндөрдү каалаймын. Бактылуу күндөрүңүздөр көп болсун. Мактаныш эмес го, достойно жашаш керек. Көрүү эле уже руханий дух аласыз го. Мындай отуруп кетесиз го. Мындай да, мен өзү мынтип айтам көбүнчө. Мен бул жашоого жеңилүүгө келбегем дейм. Бул жашоо мага жараткандан берилген белек. Мисалы мен сага бир костюмшун белек кылсам, сен мени аябай жакшы көрүп сыйлайсың. Молодец, Гүлжан эже ушуну подарка кылды депчи. Эмне себептен биз Кудайдын берип аткан бизге белегин, жашоо деген белекти, биз ошону достойно жашай албаган адамдар дагы көп. Мен ошол жараткандын берген белегин ар бир аткан таңыма, ар бир баткан күнүмгө айланып аткан ар бир мүнөт, саат, секундума да бактылуу болуп жашаганга аракет кылам. Ошон үчүн өзүмдү сүйөм. Эмне десеңер ошо дегиле, короче, мен кыйынмын деле. Бул алдыңызда турган кайсыл бир үйгө барбагын дастарконго кел дейт. Биздин да коногубузсуз, биздин дастарконубузга келиңиз, таам сызып көрүңүз. Чоң рахмат, бирок чын айтсам, мен ушундай эми бул кукуруза деп коет го. Кукуруза, 3 Кыргызстанда иштеп чыгарылган. Мен ушуну өзүм сатып алып жейм, бирок кичинекей балдардай болуп, мен кадимкидей мунун ичинен игрушка чыккандары бар, алар. Ошол 3 ушул. Мен көбүнчө алып жейм, мага жагат, сонун. Азаматсыңар, мен ушинтип кукуруза, даже спичка, даже зубочистка чыгарса дагы кыймылдаган эркектерди сүйөм. Главное кыймылдай бериш керек, жатпаш керек, көтөрүш керек. Кыргызстандыкы эң негизгиси, Кыргызстандын продукциясы. Анан мактаныш эмес го, сонун экен. Сонун экен, жактыбы? Башкага деле сунуштайсызбы? Албетте. Бул белектери бар, сиз айткандай балдарга, кыздарга белектери бар. Анан эч кандай химикат кошулбайт, эң негизгиси. Себеби өзүбүздүн кыргыздарга, өзүбүздүн элибизге жаман нерсени сунуштабайт. Гүлжан эже ушул көрүп жүрөбүз, билип жүрөбүз. Биз эле эмес бул жумурай журт, кыргыз халкы билип жүрөт. Эми Instagram азыр өтө актуальный болуп аткан учуру. Ушул Instagramда канча катталуучуңуз бар? 750 миңдей да, 800ге жете элек. Бирок мактаныш эмес го, мен ачканыма 3 эле жыл болду. Эми ошол Instagramдан акча таап атасызбы? Таап атам. Эмес, неме болбосо бир канча табасыз? Бир эң жакшы тапканмын, мондай, андай башка таба элекмин деген. Эң жакшы тапканым мына жакында эле 100 миң алдым. 100 миң алып 9 постко сүйлөштүм. 9 пост. Аны ошо 2-3 айда өзүм убактым болгондо чыгарып бере берем. Анан бирок 100 миңди нак эсептеп беришти. Эң жакшы алганым ушул болду да. Анан ага чейин 10 миң сом, 20 миң сом, $200, $100 алам, рекламага, анан бартерге деле иштей берем. Кудайга 1000 мерте шүгүр, жаман эмес, Инстаграмым жакшы эле багып атат азыр. Мен ушундай көрүп калгам, мен ушундай боло берем. Ушундай жүрүшүңүз керек, сиз токтобошуңуз керек. Кудай сактасын, токтогондо. Сиз азыр поездда кетип атасыңыз. Пахта коюш боюнча биринчи орунга өттүң окшойт сен. Таза коюптур да пахта. Мен пахта коюудай. Мактанбайлы бир. Жок, мына карасаңыз. Мондой болуп атат. Бизди сизди аябай көп
күтүп отурдук. Биздин сабырыбыз, мына мактаныч эмес го, сабырыбыз биз 1000 да. Анан сиз келгенде эле айттыңыз, мына мен силер үчүн прическа жасап келдим деп. Ошол жөнүндө мактанып коесузбу? Мактанып кетем мен. Прическаны азыр мен мактансам, биз деле жасап атабыз дейт да. Жасабасаңар силер да мактангыла окшоп. Мен атайын силерге келатып, чачым боёгу бир аз өчүп калган. Анан мен эфирди сыйлайм. Анан кийин мени чакырган инсандарды сыйлайм. Ар бир жерде ошол эме чачың таралбай жүдөмүш болуп турсаң, аны да сүйлөйт. Конечно. Чачым мынтип болбойбу? Анан барып, медировка кылдырып, боётуп, укладка жасатып, анан кийин келдим да. Мунун баары сиз менен бизге эмес, элге жакшылап жасадым, элибиз үчүн жасадым. Анан көбүнчө өзүм үчүн. Мен өзүмдү дайым жакшынакай алып жүргүм келет. Дайым сулуу болуп, жүдөмүш болуп жүргүм келет. Тикке жүрүм мындай. Ооба, мынанда башымды көтөрүп жүргүм келет, ооба. Гүлжайна болуп жүрүшүңүз керек. Мен гүлжайнам деп мантип жүрөм. Сиз айтып атасыз да, ак тилек пакта койтат. Пакта эмес. Буну элдин баары эле мен болгон эле нерсесин айтып атам. Эч кандай пакта койбойт. Дагы эфирге чыгарасыңарбы же, мени кыркасыңарбы? Жок, бизде эчтеке кыркылбайт. Даталова. Мен ардык айтып таштайм. Ардык айтып таштабам. Ардык айтып таштасың мындай. Тез айтып таштам мындай. Биз эле түшүндүрүп, эл түшүнбөй кала турган. Дайым ак тилек айтып келет. Элдер мына байлык десе баарыбызга эле белгилүү бул, бул үй бүлө, бир тууган, бала чака, анан кандайдыр бир ден соолук, ошонун баардыгынан тышкары биздин программабыз бул именно материалдык проблема. Материалдык программа, буда. Сиз ошол материалдык байлыгыңызды бизге мындай кандайдыр бөлүшсөңүз азыр. Мен ошонтип айтсам деле ушуну айтат да. Бул ата энесинде байлык болбой турат. Мына урматтуу достор, урматтуу кыргыз элим, менин эң биринчи эчтекеге алмаштыргыс, баа жеткис байлыгым жашоо. Ушул тирүүлүк, басып жүргөнүм, көрүп турганым, сүйлөгөнүм, ушунун баарысы мага баа жеткис байлык. Андан кийин ата энем. Мен биринчи ата энемден дагы сүйгөн зат бар, Аллах деген. Мен биринчи Аллахты сүйөм. Анан ата энемди сүйөм. Анан бир туугандарымды, бала чакамды, үй бүлөмдү ушинтип сүйөм. Булар мага баа жеткис байлык. Бирок бул моралдык байлык менен материалдык байлыкты салыштырбаңыздар. Материалдык байлыкты айта турган болсом, ушунчалык өзүмдүн күчүм менен аракет кылып келатамын, мактаныш эмес. Кудайга шүгүр, азыр материалдык жактан өзүмдү камсыздап алганмын. Үйүм дагы бар, машинам дагы бар, бизнесим дагы бар. Кудайга шүгүр, бассам, турсам, кенен баса алам, кенен иче алам, кенен жей алам. Бирөөгө жардам бергенге дагы мүмкүнчүлүгүм бар. Ошондуктан мактаныш эмес, уже бир 2 жылдан бери кайрымдуулук менен көбүрөөк иштеп атам. Азаматсыз. Ошон үчүн сизге жараткан Алла берип атат. Анан ошончо нерсе баскан тура, үйүңүз бар экен, автоунааңыз бар экен, жеке бизнестериңиз бар экен. Кудайга шүгүр. Ушулардын баары анан дагы бир адамды өз камкорчулугуңузга ала аласызбы бакканы? Ала алам. Алыңчы. Мен просто бардыгын угуп отурсам, мен жөн эле жашашым керек. Иштебей эле мында жөн эле үйдө деп ойлоп калдым. Водитель болосуң да. Ама кайра иштетем деп водитель. Мен бир водительди билемби азыр? Жок. Водитель болбойм мен. Азыр билесиң. Водительдердин күнү бүттү да өзү. Водитель болбойм мен. Эме тамаша бул. Эми кене кесип отурам. Жок, эметпейм. Водитель болбойм анда. Аркада шеф кылып эле алып отурам. Как раз азыр мен бир эле нерсем жок. Снято, кет, жүрүң. Бүт нерсе бар. Ошол бир эле нерсе жок да менде азыр. Шеф жок болду. Шеф жок болду. Шеф алыш керек. Мактаныч эмес го, бирок мени көп эле шеф кылгысы келет. Мага деле көп шеф болгусу келет, просто экзаменден өтпөй атат. Мен ошо барбайм да, көрдүңбү ошого чын. Экзамендерге өтпөйм да. Азыр альфонстар көп койсо, акырын байкап турам деген. Передачам коно мен болуп калдым. Экөөңөр алып барып жолу мен. Эме сиздин кандай мындай бир таланттарыңыз, өнөрлөрүңүз бар? Ошол тууралуу бөлүшүп кетсеңиз. Мен мондай жигитке 70 аздык кылат десе, мен дайым өзүмө мондай бир максат коюм. Кызга 40 өнөр аздык кылат деп айтам. Өзүмөчү. Анан ар бир нерсени кыла алам. Мен колуман келбеген иш жок. Мисалы даже төшөк дагы тиге алам. Машинканы монтип отуруп алып туруп бирдекелерди курай алам. Нан жабам, кир жуам, уй сайым, тамак жасайм. Бул эми үйдүн ичиндеги аял кишинин кыла турган жумуштары. Ушуну да кыла албагандар толтура. Уй сай албагандар канча бар, тандырга нан жаба албагандар канча бар, казанга нан жаба албагандар канча бар. Булардын баарын жасайм. Даже жанагындай шырдак деп коет, биз төрбөлжүн деп коет. Төрбөлжүн дагы бастыра алам, төрбөлжүн да жасай аламын.
бизнес кылсам бизнестин өтөсүнө чыга аламын. Эсеби мындай, кылам деген нерсеми кыла алам. Урматтуу көрүүчүлөр, эгерде сиздерге супер келин керек болгон болсо 555 00 32 номерине кайрылыңыздар. Таап беребиз деп койсуң. Бардык нерсени алып ал сатып берем деп койсуң ал. Даяр бизнес Даяр бизнес. Үйдө любой нерсени кылат. Даже вот прям мен анда мен айтып коем, мактанбайын, мен күйөөдү өлө сыйлайм мен. Gelin уже satıldı деп койсуң. Aksiyon жабылды, кечирип коюңуздар, номерди өчүрүп коюңуздар деп койсуң. Бул мындай да мактаныш эмес го деп элем, мына мактана берсеңиз болот. Мисалы үчүн, хорошо, ошол суроого кошуп эле айтайын, мисалы үчүн эң кымбат кийген көйнөгүңүзбү, сиздин очот эң кымбат буюмуңуз? Мен эң кымбат көйнөгүмө канчага? Сахнага кийген эң кымбат көйнөгүмө 36 миңге алгам. Мына бир айлык экен да. 36 миң сомго алгам. Сомбу? Ооба, доллар болсо дем эле. Доллар болсо анда бул өмүр бою иштеш керек болот. Бир көйнөктү өмүр бою иштей бергенсиң. 36 миң аны деле тиктиргем. Анан кийин бияктан шуруларын, башына топусун, ошолорду кайра дагы сатып келгем. Ошо полный эсептеген 36 миң болгон. Ошо эң кымбат эле көйнөгүм ошо болгон. Элдерге окшоп $1000, $3000 көйнөктөрдү киелекмин. Мен суроо берип турсам мейли, ато экөөңөр маекташып. Сен бер суроо бергенден жакшы көрөм да мен. Ошо. Суроо берген. Мен кечим не кыласыз? Ал суроо эмес, алмай кайякта суроо. Ошол эң максимальный сумма, ошол эң көп тапкан суммаңыз бир күндө канча болду? $10,000 болду. $10,000, сиз эртең менен эмне кылдыңыз? Бир күндө. Анткени мен 2019-жылы өзүмдүн жеке концертимди бердим. Ошондо полный расходдон сырткары таза $10,000 түштү. Концерттен түштү. Концерттен. Жакшы. Таза түштү. Концерттен эмес, башка жактан барбы? Башка жактан деле билет сатылат, мисалы үчүн. Өзүңүз. Жок, тапканда деле өзүнүкү да менети да. Ал билеттер сатылып атпайбы эми көп? Эми бир күндүк дегенде жанагындай да рекламага иштеген да, ошо мисалы бир күндө ар кандай сумма болуп калат. Ар кандай сумма. Да. Да, урматтуу көрүүчүлөр, дагы бир жолу эскертип коеюн, бул так что байыгыңар келсе артист болго деп коем. Жок, күндө таап аткан акча эмес, себеби дегенде тура эмес үчүн калышы мүмкүн да, келет. Ошондуктан дагы бир жолу эскертип коеюн. 10 жылда мен ошо 10 жылда эң көп тапкан биринчи жолу акчам ошол 8 ноябрда $10,000. Биринчи жолу 10 жыл кызмат кылдым. 10 жыл. Жылына $1000 кызмат кылыпсыз. Ошо да, ошону менен $10,000 түштү. 10 жылдык отчеттук концертимде. Мактанып, сен минтип анан $10,000 таптып атсаң, анан тиге жардам берип койбойсуң, буга жардам берип койбойсуң деп баштайсың артынан. Жардам берген жагынан мен эч кимден сурабайм, өзүм эле жардам берем. Мага үйрөтпөй, силер деле жардам бергиле. Кош койгонсуң. Ушул эле калды да, эле. Жок, ушундайлар көп го. Просто адамдарга таң каласың. Мына кече карантинде артисттерге, чыгармачылык кишилерге жармаш жатып калышты. Чыгармачылык кишилерди силер бербейсиңер. Чыгармачылык кишилер бергенге милдеттүү эмес. Эл аны сен бер дегенге эч кимдин акысы жок. Бирок Кудайга шүгүр, эмне болгон күндө да чыгармачылык инсандар колунан келишинче берип атты. Канча, мисалы үчүн мен эми мактаныш эмес го, көп эле кыздардын жүрөгүн сындыргам. Сиз канча эркектин жүрөгүн сындырдыңыз? Айтыңчы болчу. Жок, мен сындырган эмесмин. Айтып атпадыңызбы, рейтингден билем, эмне экзаменден өтпөй калды деп? Жок, көрөсүң анан кийин. Жок, көрөсүң анан. Таанышасың да. Мен өзү эркектер менен көп деле таанышпайм. Таанышканда деле мындай билбейм, мындай. Алар деле может көрсө айтат болуш керек, мындай сүйлөгөнгө да духу жетпейт. Кадимкидей жанында туруп тердеп кетет. Мактаныш эмес го. Мына ошондой эле болот. Мен деле аябай минтемне ушу менен таанышып, может багым ачылып кетет. Жаңызда тердеп эле туралып. Аябай монтун саламатсызбы, сизби мен таанышам деген бактым ачылабы сиз менен деп мен баштайм өзүмчө. Жактымбы деп айтам. О жери байкасаң шымдар кыймылдап аткан баратам. Суу болуппу ичинде. Жаңы сахнага чыккандагыдайбы? Эстейсизби, жаңы сахнага чыкканда ышый го мында.
өзү негизи биздин долбоорубузда эч кандай семейный жашоо боюнча сөз жок эле. Жок, эми болот сурап атат да, кызыгып атат да деп. Сизге неудобный болбой элеби? Жок, мага эч нерсе неудобный. Мен себеби дегенде эч кимди урдаган эмесмин, эч кимди бузуп кеткен эмесмин. Бирөөгө иши кылса, мен реально өзүм жашап келатам, өзүмдүн күчүм менен бардыгына жетем. Таза, аркам таза, эч кандай косягым жок. Ошон үчүн мындай смело сүйлөйм да, мындай ачык даң сүйлөйм. Атак коркот дең, атак сүйлөгөндөн коркот кээ биркилер. Эми мисалы мен чыгармачылыкта деле ким кандай жол менен ийгиликке жетип атат, бир Аллах билет, бир өзү билет, ал инсанчы. Мисалы любой билсе керек меникин деле. Мен өзүмдүн күчүм менен 100%. Мен Рахман Разыков агайым мени 5 жыл тарбиялады, ыйледи, ыйлатты, урушчу эле, кыйкырчу эле, жана жол деп кубала берген күндө мен кайра келип калчу болчумун. Агай болду, настроениеңиз кеттиби деп, ошентип сен болсо күлүп анан молодец, ушул характериң жагат кызым деп, ошентип кайра тарбиялачу да. 1 минут ичинде Кыргызстанды макташыңыз керек. Кыргызстан эмнеси болсо ошонусу менен мактап, айтып, деп, таңктап. Ой, мен Кыргызстанды мактап бүтө албаймын. Мактап бүтө албаймын. Эч нерсеге теңебеймин. 1 минуттан ичинде мен Кыргызстандын бир көчөсүн, бир ташын, бир суусун дагы мактап жетишиш кыйын. Мисалы мен кетмем эле бүтүн дүйнөнү бардыгын берем десе дагы мен Кыргызстанды алмашпаймын. Кыргызстандын ар бир ташы, шаркырап аккан суулары, кереметтүү тоолору, ак мөңгө басып турган зоолору, жайлоолору, арчалары, карагайлары, салкын соккон абалары, ар бир нерсеси алтын эмес, дүйнөгө алмаштыргыз. Кыргызстанды сүйөм. Кыргызстанда жашаганыма, төрөлгөнүмө сыймыктанамын. Кыргызстанды кыз болгонума мактанамын. Ошондуктан урматтуу, биз кыргызбыз да дебей, мен кыргызмын деп жашаганга аракет кылыңыздар. Кыргыз деген кылымдарды карыткан, кыргыз деген хан манасты тааныткан, кыргыз болуп кыргыз тилин сүйлөбөсөң, анан кантип өлгүң келбейт, намыстан дейт. Ошон үчүн кыргыз болуп төрөлдүкпү? Кыргыз болуп өлөлүк. Тадам! Мондай биздин мына мен мону алып берем да, монун ичинде деген игрушка бар. Мына буда кыздарга девочка, буда мальчикке бар. Мен ушундайды постоянно иним балдарына, кыздарым балдарына ушуну алып барып берем. Даже деген 3-7 да бунун аты ушундай. Муну деген мен сценаларын да билем. Бүгүн бизде акысыз ушулар. Точно акысызбы? Акысыз 3-7 деген кукурузалар. Урматтуу достор, көрөрмандар, ушун менен мактаныш эмес го, аягына чыкты эфирибиз. Сизге терең ыраазычылык, жалпы командабыздын атынан чоң рахмат айтабыз. Максатке? Жок, сиз может. Чоң рахмат, урматтуу кыргыз элим. Просто мактаныш эмес го, мактангандай жашаганды Кудай насип кылсын баарыбызга. Кандай сонун, бар түгөлүң төрт тарабың кыбыла, өзүң иштеген ишиң, жүгүрүп басып турсаң, күлүп турсаң, жаныңда ушундай сонун инсандар, мондай керемет даамдарды тартуулап турса, бул не деген бактылуулук. Баарыңыздардын ар бир мүнөтүңүздөр бактылуу болсун, жашаңыздар, кайрадан жашоого биз адам болуп келбейбиз. Ошон үчүн ар бир күнүбүздү бактылуу кылып өткөрөлү. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Урматым менен мен Гүлжайна Атаканова. Атаканова. Мактаныш эмес го, ушуну менен программабыз мына жыйынтыкталды. Ура! Чоң рахмат. Жеңилдешиңиз менен. Дамы сонун 3-7, белеги сонун 3-7, аты сонун 3-7. Кукурузаны барыңызга сунуштаймын. Мунун ичинде мога мальчик, буларга кыздарга арналган чөткө оюнчуктар бар. Алсаңыздар, мен өзүм да жейм муну.